Ода Лондон BBC саламатсыздарбы. Элер алтына спорт жаңылыктар менен Гүлнара Кысманбетова. Бүдөмүк келечек. Индиянын Ассам штатында 4 миллиондон ашын адам аттуулдугунан ажыратылды. Россиянын түрмөлөрүндөгү зомбулук. Туткундарды сабаганын көрсөткөн жашыруун видео ачыкка чыгып, 6 кароолчу сотко тартылды. Күн куйкалап, жапай өрттөр чыгып, ысыктан өлгөндөр болду. Мындан улам келечекте турак жайларды күн ысыгына кантип ылайыкташтырса болот деген маселе чыкты. Индиянын Ассам штатында расмий каттоого кирбей калган 4 миллиондон ашуун адам аттуулдугунан ажыратылды. Алардын көбү бенгал тилинде сүйлөгөн мусулмандар. Расмийлер алар дароо депортацияга кабылбасын жана арызданса болорун билдиришти. Өлкөнүн түндүк чыгыш тарабындагы бул штаттын тургундары Бангладеш түзүлгөн 1971 жылга чейин алардын үй бүлө мүчөлөрү Ассам штатында турганын далилдеп бериши керек. Бул кишилер ар дайым Индияны үйү издеп келген. Бирок алар жана башка миңдегендер атуулдугунан айрылганы турат. Эми алар жерлеринен, добуш берүү укугунан жана эркиндигинен ажырайбыз деп кабатыр болууда. Мектеп мугалими Хасетун 4 баласын өзү багат. Анын күйөөсү чет элдик болгон үчүн камакка алынган. Анын аялы бенгалдык мусулман коомчулугу бутага алынып, куугунтукталууда деп айтты. Расмийлердин айтымында коңшулас Бангладештен келгендер Ассамдын бенгал эли менен тыгыз жашап калышкан. Аймактын 32 миллион калкы Ассамдын түпкү тургундары экендигин далилдеген документтерди жасоого мажбурланган. Бирок элет жеринде элди каттоо өтө оор. Адам укуктарын коргогон уюмдардын айтымында акыйкатсыздык өкүм сүрүүдө. Башкалар 5 миллионго жакын эл Ассамга мыйзамсыз кирип келип, жергиликтүү шайлоолорду бурмалоодо деген ойдо. Мусулман активисттер Индиянын улуттук кызыкчылыгын сактоо үчүн бул сандар апыртылууда деп айтышты. Бул жөн гана мусулмандардан арылуу ыкмасы болууда. Мьянмадагы рохинжалардын тагдыры бизди да күтүп жатат окшойт. Өлкөнүн премьер министри Бангладештен келгендер индус экендигин далилдей албаса, аларды өлкөдөн чыгарарын айткандан бери жагдай ого бетер оорлоду. Ассам аймагында бул саясатчы сөзүн угуза айтууда. Атуулдугун далилдөөгө ар кимдин мүмкүнчүлүгү бар болот. Эгер далилдей албаса, анда тийиштүү чаралар көрүлөт. Бул кишилер өлкөдөн чыгарылат деп айтып жатасызбы? Ооба. Азырынча бенгал эли эмки жылы өтчү шайлоодон кийин аларга болгон орой мамиле тынчый түшөт деген үмүттө турат. Россияда бир жыл мурун абактагы кишинин ырайымсыз сабалганын көрсөткөн видео ачыкка чыгып, 6 түрмө кароолчусу камалды. Ал кезде туткундун расмий арызын четке кагып коюшкан. Видео кароолчу милдеттүү түрдө тагынган камерадан алынган. Эскертүү: баяндамада кишинеге эткен сүрөттөр бар. Абакта отурган кишини бирден муштум менен уруп, андан соң таягын колдонушту. 18 күзөтчү бир кишини сабап жатат. Алар Евгенийди сөгүнгөнү үчүн жазалап жатышат. Күзөтчүлөрдүн бири сабай берип, чарчап калганын дагы көрсө болот. Эми 6 абак кызматкери камакка алынды. Видеодогу күзөтчүлөрдүн бири Максим Ябликов күнөөсүн мойнуна алды. Евгенийдин апасы уулу сабалып жаткан тасманы көрүп жатып катуу ыйлаганын айтты. Ал эми тасманы колуна алган адвокат коркутуулардан улам акыры Орусиядан чыгып кетүүгө мажбур болду. Тасмага түшүп калган окуя үрөө учуруп жана күнөөлүүлөр так көрүнүп калгандыктан бийлик тергөө иштерин баштоого аргасыз болгон. Бирок Орусиядагы адам укуктарын коргогон уюмдар түрмөдөгүлөр күн алыс сабалып, зомбулук кеңири тарагандыктан кадыресе көрүнүш болуп калганын белгилешүүдө. Буга далилдер ачыкка чыкпайт. Иван дагы дал ушул абакта үрөө учурган окуяны башынан өткөргөн. Ал дагы күзөтчүлөр тараптан сабалганын айтты. Алар өлкөнүн мыйзамдарына баш ийбейт.
абакта отурган киши күзөтчүлөргө карай сөгүнсө, ал сөзсүз жазаланат. Жергиликтүү адам укуктары боюнча расмийдин айтымында абактагы зомбулук кадресе көрүнүш эмес. Бирок мыйзамды бузган күзөтчүлөр жазага тартылбай каларын моюнга алды. Абак кызматкери, сөзсүз ала жүрчү камера окуяны толугу менен тартпайт же таптакыр өчүк болот. Мен абак күзөтчүлөрүн камераларды колдонууга чакырдым. Себеби видео аркылуу алар аргасыз күч колдонгонун далилдей алам. Алар камераларды колдоно баштаган, бирок тандап колдонушчу. Тескерисинче кылмышты жашыруу үчүн колдонушууда. Эми ырайымсыз зомбулукка баргандарды жоопко тартуу жаңы эрежеге айланабы же адаттан тыш окуя бойдон калабы деген суроо турат. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарларынын тизмеги. Зимбабве. Ноябрь айында Роберт Мугабе бийликтен сүрүлгөндөн кийин өлкөдө биринчи шайлоо болуп өттү. Шаар жана эл жеринде шайлоо участоктарында эл узун кезекте туруп добуш берүү тынчөттү. Мугабенин ордун баскан Эмерсон Нангагва бийлигин мыйзамдаштырууга умтулат, бирок оппозиция бийликте турган партияны сүрүп чыгууну көздөйт. Тажикстанда жекшемби күнү бир унаа сүзүп 4 чет өлкөлүк велосипедчи мерт болду. Жергиликтүү бийликтер бул атайын чабуул болгонун айтууда. Дангаран жанында унаа менен сүзүп качкан чабуулда дагы 2 турист жаракат алды. Ички иштер министрлиги чабуулчулар деп шектелген бир адам кармалганын, экөөсүн полиция атып өлтүргөнүн билдирди. Калифорния штаты өрчүгөн өрт менен алып урушууда 50 миң адам үйлөрүн таштап качууга мажбур болду. Штаттын түндүгүндө Рединг шаарынын айрым аймактары толук өрттөнүп кетти. Полиция үймө-үй кыдырып текшерүүдө кеминде 8 адам набыт болду, 4-тө өрт өчүрүштөр. Түндүк жарым шарында күн ысыганынан кургакчылык жана жапай өрттөр пайда болду. Аба температурасы рекордтук көрсөткүчкө жетти. Эл ысыкка чыдабай көз жумган учурлар болду. Келечекте турак жайлар күн ысышына кандай ылайыкташтырылышы керек? Британияда айрым практикалык кадамдар сунушталууда. Шаардын көчөлөрүндөгү мий кайнаткан аптап. Атайын камера менен Лондондун чыгышындагы ысык температуранын деңгээлин тарттык. Сары түс температура ысык экенин билдирет. Бирок суу чыккан жер жана бактын астындагы көлөкө 10 градуска чейин салкыныраак экенин көрсө болот. Лондон шаарындагы жаңы салынган турак жайлар үйдү салкын кармоо үчүн курулган. Бул үйлөрдө негизинен карыялар турат. Жил жана Морис имараттын бардык тарабында терезелер болгондуктан жел жүрүп турат деп түшүндүрүштү. Мен аба ырайы ысык болгондо кыйналам. Бул үйдө жыргап эле калдык. Келечекте жайында температура мындан дагы көтөрүлөт деп айтылууда. Ал себептен адистер курулуштагы эрежелерди өзгөртүп, эмтен эле турак жайларды жаңы дизайн менен куруу керектигин белгилешүүдө. Бул олуттуу маселе. Келечекте аптап чоң көйгөй болоруна далилдер абдан көп. Климаттык өзгөрүүдөн улам температура көтөрүлө берет. Лондондон 100 чакырым аралыктагы Суфолктун талаалары күндүн ысыгынан кургап калды. Аймак мамлекеттин эң кургак жери деп табылган жана тургундар суу маселесине олуттуу көңүл бурушат. Жергиликтүүлөрдү суу менен камсыз кылган компания эмитен эле ири суу сактаган кампаларды куруп жатат. Жыл сайын температура көтөрүлүп жаткандыктан адам өмүрү дагы коркунучта экени бышык. Эми спорт. Манчестер Юнайтедтин менеджери Жозе Мауриньо Мичигандагы мелдеште 4-1 менен Ливерпулдан утулгандан кийин анын көп футболчулары дүйнөлүк чемпионатта алган травмаларынан улам оюнга чыкпай калганын билдирди. Стадионго келген 100 миң көрөрман акчасын коротуп, ушундай оюнга келбей эле койсо болмок, деди Мауриньо. Ошол эле акшыда 36 жаштагы швециялык футболчу Златан Ибрахимович эң жогорку футбол лигасында 3 гол киргизип, командалашы Джованни дос Сантос андан пас алып дагы бир гол тээп, LA Galaxy 4-3 менен Орландо Ситини жеңди. Манчестер Юнайтедтин мурунку оюнчусу LA Galaxy үчүн ойногон 17 матчта 15 гол киргизди. Жаңылыктар соңунда. Босниядагы байыркы Мостар шаарында эр жүрөк жигиттер үчүн өткөрүлгөн сынак тууралуу. Тайманбас жаштар байыркы шаардагы эски көпүрөдөн төмөндө агып жаткан дарыяга секиришти. Бул 4 кылымдан бери ар жыл сайын өтүп турган мелдеш. Быйыл ага 40 киши катышып карап турган бир нече миң кишинин көзүнчө 24 метр бийиктиктен секиришти.
Мелдешкен жакшы деңизчи, бирок ысык көлдө сак болуңуздар. Сиздер менен болгон Гүлнара Касманбетова, саламатта туруңуздар.